Мен Рыскелдиева Эрмек, бул «Келечек» кооперативинде отурам. Бүгүн аябай жакшы кубаныч болуп атат. Уулум Рыскелдиев Эрнис ушул кооперативге жазылып, бүгүн Кудайдын буйругу менен жер алып отурат. Аябай биринчи взносун 450 000 сом төлөгөн. Ошо менен бүгүн ошо алдык, Кудайга шүгүр. Баарыңар келгиле, ишенгиле, алгыла. Участокты Люксембург айылынан алдык 13 000 долларга, 6 соток жери менен, 6 соток участок. Биз деген 20 000 доллар төлөп коюп жазылыптыр да, 20 000 доллар. Анан азыр ошого келбейт экен да, кичине азыраак жазылып калыптыр. Уулум болгон акчасын төлөп калыптыр да. Анткени баягы долларда үйлөр кымбаттады, доллар көтөрүлүп кетти. Анан ошого жерге эле жетип калды да үй эмебиз. Жолго да жакын айыл, жакшы айыл да. Анан поезд жолго да жакын, ушул аябай жакшы жерде экен. Барып көрдүк, өзүбүзгө жакты. Ошо жана доллар көтөрүлүп кетпедиби, ошондо кичине эме болду. Анан бирок ишеним болду, ишенип аттык, болот, Кудай буюрса болот деп эле мындай эметип аттык да, дуба кылып аттык, Кудай буюрса болот деп эле. Үмүттөгөн күчтүү болот турбайбы, үмүттөнүп, ишенип, Кудай буюрса алабыз деп эле ушинтип аттык. Шүгүр, мына бүгүн алып калдык, Кудайга шүгүр, ыраазыбыз аябай. Баарыңарга ишиңер ийгилик болсун, ден соолукта болгула, оорубагыла, аман болгула. Биз Ысык Ата району, Тогуз айылынан болобуз. Уулум бул шаарда иштейт, эмеде, ГЭСте иштейт, көп жылдан бери иштейт ошол жакта. Ошо беш баласы бар, семьясы бар. Ошо анан балдары окуп калды да, студент болуп калды балдары. Анан бияка келген, бияка келип, анан жазылып койгон бул кооперативге. Жок, тааныш жок эле, өзүбүз эле ошо угуп эле келгенбиз. Ошо рекламадан уктук. Анан ошо уулум келип, өзү жазылып кетиптир, бияктан баарын эметип, акчасын төгүп. Эми бул жерде иштеген баары жаштар экен, жаш балдар, кыздар экен. Баарыңарга ден соолук каалайм, ишиңерге ийгилик болсун, аман болгула, ушинтип элге кызмат кылып жүрө бергиле. Чоң рахмат, аябай сүйүнүп атам мен бүгүнчү, уулум жер алып ушинтип атканына. Шүгүр Кудайыма.